Саламатсыздарбы, достор! Биз азыр Кадамжайдабыз. Менин жанымда турган Ыкбал эже. Ыкбал эжени бүгүн биринчи жолу көрүп атам. Буга чейин апамдан алып, ЛСД ичип атыптыр. Ичип атып, аябай жакшы результаттарды алдым дейт. Ыкбал эже, канча болду ичип атканыңызга, кандай болуп атат результат? Мен ичип атканыма бир жыл болду. Мен бар жогум жакшы, ден соолугум жакшы, мен күчтүүмүн. Буттарым ооруйт деп, буттарым жакшы, өтүм ооруйт деп, өтүм жакшы. Күйөөм дагы бир жакшы, ден соолуктары. Баш ооруйт деп, баш аям басылып калды, азыр жакшы. Иштерди, ошо үйдөгү иштерди баардыгыбыз өзүбүз кылып атабыз, баардыгы жакшы. Күчтүү болуп. Күчтүү болуп, иммунитет күчтүү да, жакшы, аарыбайбыз, чарчабайбыз, кудайга шүгүр. Динаранын барыга шүгүр. Эми Динара бар экен, мына бар жогубуз жакшы, ден соолугу жакшы, иши илгери болсун, ар дайым жолу ачык болуп, бала чакасы менен бирге болсун. Кутуш менен эми кошо арып, кошо карыгын, Алланын жакшылыгын көрдүм. Рахмат, рахмат. Элдин кызматын кылып жүрө бергин. Рахмат сага. Рахмат, чоң рахмат, Ыкбал эже. Оорубаңыз, ден соолукта болуңуз. Рахмат сага, болуптур.